Туугандар, жалпыңыздарга ассалам алейкум! Машинага алмашуу жолдору каралган жана ошондой эле квадрат метри болгону 600 доллардан бааланган эки бөлмөлүү квартира ким издеп жүргөн болсо, сиздерге сонун бир вариант таап койдум. Мен турган жер ХБКдагы Кудайберген базардын жанында жайгашкан Манас турак жайында турабыз. Азыркы учурда А, Б, В, Г блоктор толугу менен бүтүп, ремонтко берилейин деп калган учуру. Сатыла турган квартирабыз мына ушул Д блокто, каркасы толугу менен бүткөн блоктун бешинчи этажында жайгашкан, сквозной планировкада эки бөлмөлүү, 73,35 квадрат метрди ээлеген сонун батир. Азыркы учурда квадрат метри болгону 600 доллардан бааланып жатат. Машинага да алмашуу жолдору каралат экен, өтө сонун. Азыркы учурда ушул квартираны ала турган болсоңуздар, сиздерге болгону 44 000 долларга эки бөлмөлүү квартира түшүп калат. Буюрса, 2027-жылдын биринчи кварталында ремонтко берилет экен. Кимге кызык болсо, ээсинин номерин экранга жазып койдум, ошол номерге чалып, дагы толук маалыматты, иншалла, алсаңыздар болот. Мен турган жер ХБК, Кудайберген базардын капталындагы турак жай болуп калат. Мына ушул проект боюнча ушул домдордун алдында, туугандар, өзүнүн садиги, частный мектеби дагы буюрса болот экен. Эгерде ошол проект боюнча бүтө турган болсо, мына домдо жашаган адамдар, иншалла, жыргайт десем деле болот. Ээсинин номерин экранга жазылуу, ошол номерге чалып, буюрса, ушул котлован мезгилинде ушул батирди алып, утуп калсаңыздар болот.